Assalamu alaikum. Maşına keş kanalın görüşçüleri ve jana jazılıçıları. Kutman gününgüzdör menen. Uşul Deo Tico satılığı da 2000-ci jılı çıkarılgan. Sırtı görünüşüne başlayız. Buna 4 döngülü öten şunda jaykı protektorları jakşı jaŋı da ile görünöt. Коробка механика. Салон көрсөтөйүн. Мында караганда эң акыркы выпускаларынан экен. Ошо цифровой сааттары бар. Айнектери жөнөкөй айланмада көтөрүлүп түшүрүлөт. Салон эле жакшы абал да, бирок. Мынакей моторун атсак жагы таза эле болуп турат. Жөнөкөй эле машина Тико. Мындан да иш кылганга аябай жакшы практичный машиналар. Кошумча маалыматтардан ээси айтат, ушул мотор бир дагы ачылган эмес дейт. Коробкасы жакшы абалда, лонжерон стойкалары дагы бүтүн дейт. Кандай ошондо өзүңөр эле минип жүргөн унабы көп жылдан бери эле? Бир эле адам минип жүргөн 29 миң пробег келген келди да силерге. Азыр канчаны көрсөтүп атат? 134 миң километр. Жакшы. Краскасы дагы өзүнүкү, родной деп атат. Жакшы. Эми басын айталы. 250 миң сом деп атат. Бардыгы мына көрдүңүздөр, кошумча маалыматтарды айта кеттик. Ошо артыкчылыктары бар экен. Дагы документтер эми өзүңөрдүн атыңарда да, ушунча жылдан бери болсо өзүңөрдүн атыңарда болот. Унаа жөнүндө дагы айтмакчы варианттар болобу же нагы эле акчага? Алмашуу жолдору деле жок, а башка машинага. Бир эле нагы акчага. 250 миң кеми болот да. Ош шаарында эле болобу? Ош шаарында эле болот экен. Байланыш номерлерин айта кетейин ээсинин. Ушул түзмө түз эгер унаа жөнүндө дагы бир башка суроолор пайда болсо ээсинен жооп иретинде алып алсаңыздар болот. Эми жакса алыңыздар демекчимин, өзү абалы жакшы эле. Телефон номер 554 12 02 62. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар экен. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ал үчүн Ош шаарына келип тарттырганда убактыңыздар бар болсо мен өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар дагы үйдө отуруп алып жарыялап сатсаңыздар болот. Биздин WhatsApp номерибизге 701 118 118ге унааны фотого жана видеого тартып жөнөтсөңүздөр жарыялап чыгарып беребиз. Андан сырткары дагы башка мүлктөрүңүздөр бар болсо аларды дагы жарыялап бергенге ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.